Айына төлөмүңүз канча болду? Айына төлөбүз 29 000. Квартираны эталондогон фирмадан эң акыркы алып атабыз, ошого айына төлөбүз 29 000 болду. Эми процент эми аз, 4% болуп атат. Башка жерде общий өзү 6% болот экен. Сиз 4% менен алдыңыз? 4% менен алабыз, жакшы. Ассаламу алейкум. Кудайым буйруп, ошол мусакерлердин ак өргөсүнүн босогосун аттап отурабыз. Үйүбүздүн квадратурасы 43 квадрат, 10- этажда. Баштапкы төлөм? 1 800 000 болду окшойт. Ошонун жарымы материнский капитал, жарымы наличка болду. 2005тен бери жүрөбүз. Квартира алабыз деген ниет бар эле. Чем башка бирөөгө квартирага пул бергенден көрө, азыр снимать эткен жерде эле 45 000 акча бересиң. 45 000 деле не маленькая сумма. Башка бирөөгө бергенден көрө эми өзүбүз ремонт кылып алсак, кудай кааласа, баары жакшы болот. Кыргыз элибиздин баарына ушундай жакшы үйлөр алганга насип этсин деген тилектебиз да. Эми Кудай Таалабыз силерди буйруптур бизге, ошого анан мындай айтканда насип экен да, пешенеге туура келген экен. Ушунча жыл өтүптүр, үй алдык. Эми чоң рахмат, азамат. Мындай айтканда, эркек обращение кылсаңар болот, бул жака сөзүнө турат да.